урматтуу мирлан сатыбекович ашырбек мойдунович урматтуу депутаттар мен сиздердин көңүлүңүздөрдү бул тогуз торо районундаг болгон жанагы ызы чууларга бурайын дедим эле депутат карамушкин айткандай туура айтып атат булчу себеби бул жерде эл күнөөлүү эмес күнөөлүү жанакы тоо кендер ырыс ырыскулов ошол эле жерлерди эки жагын бири бирине кайраштырып аким менен анан ортодон акча жегендер буларчы муну бір қарап мирлан сатыбекович муну бир поручение берип карабасаңыз болбойт Бұл мен ак талаа арғанда өзімнің өзүмдүн көзүм менен көргөм себеби элдерди арак менен паить этип анан кийин ошо менен елді кайраштырганын андан кейінгі маселе бұл жерде эми мен айта тұрған маселе азыркы мезгилде могу депутатский комиссия екі инспекцияны текшерип атат республика бойынша муратбековду енді муратбековду айтайын десем каргайын десем жалгызсың каргабайын десем байкушсуң болып бұл шаардын ішіндегі ошондой республиканын масштабында болып аткан бийик бийик тамдарды құрып атышат бұл тамдардың качествосу ошол жерде жашаган эл бул жерде рассчитано сегиз тогуз баллга ал эми беш алты балл болсо эле өйдө төмөн болуп калышына мен өзім көзүм қарап отырам. отурам себеби качество металл деген бар качество бетон төрт жүз смарка ошол кирпичтин качествосу жана башка качестволорду карабай ә, сапаты жоқ. жок сурасаң ә, муратбеков старший адвокат замдары младший адвокат болып қалыптыр. булар бойынша могу ихлас ошол бир эки үчөөнү текшерсек абдан начар ошол эле шопоков ә, айыл шаарчасына чыгарган темірлері боюнча элдер республика боюнча көптөгөн нерселерди жасап атат ашырбек бойдунвич карасаңыз экөөбүздүн туугандарыбыз да этаждан үй жашап калышы мүмкүн жаман айтпай жакшы жок болып болуп калып жүрбөйлүбү бул маселе боюнча премьер министрге поручение берип карап бул муратбековдун ишин карабаса болбой калды себеби бул жерде сапаты жок саны менен эле шуулдатып акчанын аркасы менен длинный рубли болуп кетип атат да муну ушуну карап көрүш керек андан кийинки айта турган сөз ошол эле мезгилдерде мына кока кола ошол эле шопок ошолорду карап көрсөк элдерден арыз түшүп атат шаардагы бийик этаждагылардан арыз түшүп атат могу ихластын ичинде жасагандардан арыз түшүп атат качество деген жок ушунун баарын карап берсин Ана, деп анан эми урматтуу депутаттар ушуну көңүл бөлүп силер дагы кошулуп койбосоңор болбой турат